кандидаттар агитация деле кылбай калышат да, анткени элдер баары бир келет да. Биз ар бириңердин жаныңарда болобуз, ар бир эктиңер, өстүрдүңөр, эч качан силерди калтырбайбыз. Биз жаныңарда болуп жардам беребиз. Демократия муну саясий дебаттардын эң негизги максаты саясий пикир айтышуу маданиятын жоголатуу менен жаштар канаты жөнүндө калыптанып калган стереотиптерди жок кылуу.